Арбаңыздар, урматтуу көрөрмандар жана угармандар, эфирде күндүн актуалдуу темасы менен кайрадан Арча Медиа жана мен Кудуз Жолдубаева. Бүгүн маегибиз элинин оозун жапкан элчи АКШдагы кыргыздар митингге чыгышты деген теманы алкагында болмокчу. Эфирибиздин коногу митингдин уюштуруучуларынын бири жарандык активист Телекмат Күрөнов. Телекмат, саламатсызбы? Эфирибизге кош келдиңиз. Саламатсыздар, кутман кеч сиздерге. 25 октябрда Америка Кошмо Штаттарынын Вашингтон шаарында биздин мекендештер Кыргыз Республикасынын элчилигинин алдына ошо эркиндик жана адилеттүүлүк үчүн митингин өткөрүштү. Митингдин максатын, коюлган талаптарды жана катышуучулар тууралуу бир маалымат берип кетсеңиз көрөрмандар менен угармандарга. Биз ошол Америкадагы биздин өлкөнүн элчилигинин астында нааразылык акциясын өткөрдүк. Ал негизги талаптардын эң негизгиси ошол саясий туткундарга боштондук болчу. Өлкөбүздөгү ошол бүгүнкү күнү соттордун жана конституцияга каршы кабыл алган чечими тынч жыйындарга тыюу салып атканы, соттор ачык болсун, айкын болсун, ушул талаптар менен чыкканбыз кече күнү. Биз ага чейинки алгачкы ирет чыккан Нью-Йорктогу Садыр Жапаров Америкага келген күнү чыккан биздин митингде 3 эле адам болгонбуз. Кече 11 адам болдук. Барган сайын катарыбыз көбөйүп келатат, каалоочулар да көбөйүп келатат. Баягы бирок Вашингтон шаарында ошол элчилигибиз жайгашкан жерде кыргыздардын өзүбүздүн жарандардын аз экендигине байланыштуу көчө ошондой болуп калды. Бул биринчи себеп, экинчи себеп биздин биякта жарандар көбүнчөсү эмгектенет. Ошо боштор эле келди. Каалоочулар көп, эми бардык штаттардан ошо мен дагы жаңы эле ошол Калифорния штатына учуп келдим. Азыр бардык штаттардан өтүнүчтөр болуп атат, сураныштар болуп атат. Ошол Чикагодо да кыргыздар көп болгондугуна байланыштуу баарыбыз ошол жакка учуп баралы, чоңураак, масштабдуураак, көбүрөөк катышуучулар менен митинг өткөзөлү деген. Буюрса ошол жагында. Мына чогулган жарандарыбыз элчи менен дагы жолугушуптур. Ошо азыр кыска тасманы көрсө кандай талкуу болот эле? Түз жол жаралганын чечкенге чек эле маселесин чечкенге эч ким каршы болгон жок. Бирок бизди кызыкчылыктан коргоочулуш керек. Оозуңузду жабыңыз дагы. Сиз мен оозумду жаппаңыз. Кыргызстандан оозубуз жабылган үчүн биз мына келип отурабыз. Потому что биздин оозубуз жабылган. Мына тасмадан элчи Бакыт Аманбаевдин мындай орой мамилесин көрдүк да, анан сиздер жөн гана ушу бийликке өнүңүздөрдү жеткирип коюңуз деген өтүнүч менен эле элчиге кайрылгансыздар да, туурабы? Бакыт Аманбаев менен жолугушуу эмне менен аяктады? Окуянын бир чоо жайын түшүндүрүп берип кетсеңиз. Биз ошол көчө митингде элчиге жолугалы деген бизде оюбузда деле жок эле. Көчөкү күн тартибибизде бизде жок эле. Ошол жакта иштеген кызматкерлер элчи жолугам деп атат, кирип бергиле деп суранып калды. Макул деп кирдик. Негизи элчи өзүнүн негизги миссияларынын бири болгон ушул митингге байланыштуу бизди угуп бийликке жеткирип коебун, макул жигиттер, Кыргызстан жарандары бизден дагы башка эмне жардам деп эле узатып коет го деген ой менен киргенбиз. Биз элчи мырза менен эч кандай айтышалы, кайым айтышалы, урушалы, мындай реплика мындай кылалы деп эч кандай оюбуз жок болчу. Биз андайга даяр эмес барганбыз. Урушалы деген эч бир жаман оюбуз жок болчу. Анан ошол диалогту өзү саясатташтырып жиберди. Тереңдетип, маанилүү сөздөрдү, тиешеси жок сөздөрдүн баарын айтып эле тереңдетти. Ошондон улам пикир келишпестик чыгып, кичине кайым айтыш болуп кетти. Бул жактан эми өзүнүн пикирин дагы эң биринчи кезекте элчи мырза кайсы кызматты ээлебесин, ал Кыргызстандын жараны. Кемпирабад боюнча камакта отургандар боюнча дагы өзүнүн пикирин билдирип алды. Ошого байланыштуу дагы биздин оозубузду жапканга аракет кылды, тыйганга аракет кылды. Мунун баары албетте өзүнүн кызматтык этикасына дал келбейт. Эми ал улуу катары биз көпкө чейин аны угуп отурдук. Баары бир эми өзүбүздүн үрп адат каада салтыбыз бар, улууга сөз берип көпкө чейин отурдук. Бирок эч кандай тиешеси жок, мааниси жок сөздөр менен бизди кемсинтип, сакаба чегип, какшыктап баштады. Анан биз дагы жооп бергенге туура келип калды.
Ошо деги эле чет элдик өкүлчүлүктөргө баягы жооптуу элчи кызматына дипломат эмес кадрлардын дайындалышы бул канчалык маселе туудурат да ошо? А бүгүнкү бийлик ошол 2020 жылдан бери эле Садыр Нургожоевичтин бийлиги келгенден баштап жеке эле элчиликтерге эмес, бардык эле тармактарга компетенттүү эмес адамдар, профессионал эместер, тажрыйбасы жок, кесипкөй эмес инсандардын келип атканын баарыбыз эле көрүп атабыз. Кайсы гана тармак болбосун. Ал эми көчөкү ошол элчинин деңгээлин көрүп, бул бирден бир далил болду. Президенттин командасы, кадрлары кандай экенин, кандай тандоо менен жүргүзүп атканын, эмне кызыкчылык менен коюп атканын көрүп атабыз. Албетте бул орунга татыксыз экенин өзү көрсөттү. Андан биз өзүн өзү ушул деп ошол кызматка татыксыз экенин көрсөттү. Андан тышкары дагы баса белгилеп коеюн, өлкөбүздөгү көпчүлүк кадрлары бүгүнкү бийлик дайындаган ошол өзүнүн ээлеп отурган кызмат ордуларына татыксыз да. Ошо соц тармактарда түрдүү баягы пикирлер айтылып жатат кечээки митингден. Митингди колдогондор арбын, каршы пикирлер да айтылууда. Мисалы мына башка өлкөгө кетип алып анан талаптарды коюуга акысы жок дегендерчи. Ага эмне дейт элеңиз? Талап кайсы өлкөдө болбосун коюла берет. Жеке биз эле эмес, биякта көпчүлүк эле өлкөлөрдүн жарандары өзүнүн элчиликтерин астында, ошондой эле Бириккен Улуттар Уюмунун астында өздөрүнүн талаптарын кое берет. Себеби чындык, акыйкат кайсы жерде болбосун ал айтыла берет. Андай акысы жок деген ал Кыргызстанда гана бүгүн ошол элдердин акысы бар болсо дагы тыйып жаткандыгына, бул жакта дагы бизден тыйганга аракет кылып жатышат. Бийликчил айрым жарандар болобу, журналисттер болобу сын айтып, ал биздин укугубуз. Мейли Кыргызстанда жүрөлүбү, мейли Америкада, Европада, ал биздин конституциялык укугубуз биринчиден. Ал өзүбүздүн көз карашыбыз, өзүбүздүн ой пикирибиз. Аны биз каякта болбосун билдирип турганга укугубуз бар да. Анан мисалы үчүн көчөгүнү биз таптакыр урус алы деп барган эмеспиз да. Кайым айтышалы элчи менен деген таптакыр оюбуз да жок болчу. Тиешеси жоктордун сөздөрүн баарын айтты. Мисалы үчүн биз деле Аманбаев акыйкат жолу турганда парламент недоверие, ишенбөөчүлүк көрсөтүп кетирген, бир тууганы 9 миллион сомдук каражат менен соттолгон, мисалы үчүнчү, булардын үй бүлөлүк бизнес болгон, сойкуларды иштеткен сауналар, ошол 2010 жылы революциядан кийин барып бийликти басып алганга аракет кылып, Ошто мэриян басып алган, мисалы үчүнчү, анан Мырзахматов келип бир тээп коолап чыккан да. Андайлардын баарын биз айткан жокпуз, себеби анын көчөкү митингке тиешеси жок болчу. Бирок өзү дипломат болуп туруп, чоң бир ошол демократиялык өлкөдө биздин өкүлүбүз болуп отуруп туруп, тиешеси жок сөздөрдүн баарын сүйлөп, өзүнүн дипломат эмес экенин, тажрыйбасы жок экенин, кесипкөй эмес экенин өзү көрсөтүп койду да. Ошо негизи эми баягы кечээки митингдин темасын жыйынтыктап келгенде митинг өз максатына жеттиби? Үнүңүздөрдү жеткире алдыңыздарбы? Толук ошо талаптарды кое алдыңыздарбы? Митинг өз максатына жетти. Биз ойлогондон да жакшы болду десек болот. Талаптарды койдук. Ал эми бийлик угабы, укпайбы, ал Кыргызстандан деле укпай келе атпайбы? Кыргызстандан деле канча деген талаптар коюлуп келатат, аны укпай келе атпайбы? Ошого байланыштуу бул, ал сен талапты каяктан коесуң, пикирди каяктан билдиресиң, ал маанилүү эмес. Эң негизгиси, биз айттык, өзүбүз милдетти аткардык. Мындан ары жагы ошол саясатташып кеткенин ошол элчи мырзанын күнөөсү да. Ошо мына да анда баягы ички саясатка келели, баягы Кыргызстандагы окуяларга бир көз чаптырып көрүп жатсаңыз керек. Чет элдик өкүлдөр тууралуу ушу мыйзам биринчи окуудан өттү да өткөн жумадачы жоготу беришти. Анын башкы демилгечиси болгон ушу депутат Надира Нарматова бүгүн ушу УКМКга кайрылуу жасап, аны жана анын мүчөлөрүнө жана АКШга Европага виза бербөөнү талап кылган активисттерди таап жазалоону өтүндү да. Деги эле бул мыйзамдын кесепети кандай болот өлкө үчүн, демократиянын өнүгүшү үчүн? Мен бир нерсени баса белгилеп койгум келет. Бул мыйзамдын канчалык деңгээлде артыкчылык, кемчиликтери бар,
Бул мыйзам кабыл алынса кандай зыянды биздин жарандык коом тартып калышы мүмкүн экендигин жөнөкөй жарандарга мен билгенден ошол Таттыбаев Эргешбаевадан башка эч ким мындай жакшылап жеткиликтүү жалпак тил менен айта албай атат. Мындайча айтканда кайнап бере албай атат да. Эл дагы эле түшүнбөй жатат бул мыйзамдын Маған не түсінішесі бар деп отырмын да көпчілік. ооба кандай мындай терс тараптары бар экенин жарандар бүгүнкү күнгө чейин жакшы түшүнө элек. Ошону мындай элге жеткирүү мындай компаниясы жакшы иштебей жатат десек болот да. Биринчиден булар. Экинчиден эми албетте негизгисинен көп нерсе көзөмөлдө болуш керек. Биз эгемендүү өлкө болгондон кийин коопсуздук деген бар да. Бирок ошол биз көзөмөлдөп атабыз деп ошол султоону бетине кармап алып бул демократиялык баалуулуктарды өнүктүрүп жаткан баардык институттардын тамырын кыйганга аракет кылып сөз эркиндигин мындан дагы ары ошол өздөрү мыйзам токолуп ошол мыйзам чегинде сөз эркиндигине басым кылып жарандардын эркиндигине мындай кызматташып активдүү болуп аткан чет элдик жарандар менен бир долбоорлор менен уюмдар менен иштешип аткан бир уюмдарды же жеке жарандардын ишине мындайча айтканда кыймыл аракетине чектөө коюу максатында негизгиси болуп жатат да бүгүнчү. Ошонун булар мисалы үчүн терроризм менен ошо Эргешбаев айым өткөндө эстетип кетти. Ошол сыяктуу нерселерди бир каржылай турган болсо албетте бөгөт коюлуш керек. Бирок бүгүн ошол сөз эркиндиги, адам укугу сыяктуу институттардын баарына балта чабуу максатында дагы болуп жатат да бүгүнчү. Бул биз деген толук бойдон авторитардык өлкөгө багыт алганыбыздын бирден бир далили болуп эсептелет. Ошон дагы бир маанилүү бир окуяны талкуулап кетсек, баягы сиз өткөн эфирибизде баягы Камчы Көлбаевдин өлтүрүлүшү президент менен макулдашылган эмес дедиңиз эле да, анан бүгүн Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев Жалал Абад шаарындагы оңдолгон көчөлөрүн баягы машине менен кыдырып жүргөнү маалым болду. Азыр ошо кыска тасманы көрсөк, андан кийин суроого өтөйүн. Манас көчөсү бул Спутник кичи шаарчасынын көчөсү. Бул километрдин узундугу 1,5 километр тегерегинде жол укмуш жаман акыбалда эле толук бойдон жаңыдан курулуп союз мезгилинде салынса керек. Ооба, союз мезгилинен бери вообще ремонт боло элек болгон эмес. Ушундай тытылып кеткен баягы бул бомба түшкөндөй жолдор болчу да. Анан азыр жакын болуп сонун болуп зыңкыйып сонун болуп калды. Бул Спутник кичи шаарчасында негизги көчөнүн бири. Биз мына жолдун уже бул жол дагы бир аз арыраак барат, биз мэрден эле кайтып берейин деп атабыз. Кече ошол жерден мен көрүп кеттим, мэрден эле кайтып берейин деп атабыз. Бул жол дагы салынган экен. Мына Клооп басылмасы өзүнүн материалында Гүлбаевдин жок кылынышынан кийин башкаруучу тандемде, ушу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев тандеминде ачык конфликт башталганын көрүүгө болот деп жазып чыкты да. Анан бүгүн президент менен ушул КМК төрагасы бирге иш чараларда жүрүшүн, ошол ушак айын божомолдорду четке кагуу аракети деп сыпаттасак болобу? Бул материалды азыр сизден биринчи көрүп отурам. Биринчи буга мен өзүмдүн жеке инсандык жарандык бааны берип койсом, бул биринчиден кызылдай пиар. Бул бүгүнкү бийлик башындагылардын элге көрсөтө турган, мактана турган, жыйынтыктуу эч кандай реформасы жок, жемиштүү иштери жоктугуна байланыштуу айла жок ушундай бир жолдор менен элдин көңүлүн алып, элди алаксытып атат. Бул таптаза пиар деп мен баа берет элем. Бул биринчиден. Экинчиден эсиңерде болсо Тажикстан менен Кыргызстандын ошо Баткен чек арасында болгон жаңжалда ООНнун трибунасынан Садыр мырза биз Тажикстанды агрессор катары көрсөтүп ушундай билдирүү кылган. Тажикстан бизге кол салды деп. Ошондон көп өтпөй Ташиев мырза бизге Тажикстандын аскери кол салган жок, белгисиз бирөөлөр кол салды деп билдирүү кылган. Бул жактан
дагы бир мындай бийликтин командалык иш алып албаганын далили болгон. Анан ошол кече жакында Кырымтөбөл Көлбаевдин өлүмүнөн кийин тез аранын ичинде шашылыш түрдө Ташиев президенттин буйругу менен ОПГ менен күрөш жүрүп жатат. Ошондой эле ошол Көлбаевдин дагы ошол жок кылынышы ошол буйрук менен болду дегендей билдирүү кылган. Андан бир топ убакыт өткөндөн кийин эмне деп айтарын билбей көп ойлонду окшойт. Садыр мырза айтты: мен деле силер катары интернет булактарынан уктум. Мындай чоң операцияларды мисалы үчүн өлкө башчы эң биринчи кол башчы жол башчы десек болот, верховный главный командующий да, ал адам алдын ала баарын билиш керек болчу. Ошондон Ташиев мырза биринчиден досу, экинчиден ушундай кызматты аркалап туруп эмнеге алдын ала маалымат бербегени күмөндүү. Экинчиден ошол интернет булактарынан билдим дегени баарыбызга табыш бак боюнча калган. Бирок бул операция экөө макулдашылбай кылган деп мен өзүм жеке жыйынтык чыгаргам да, бүтүм чыгаргам. Ал эми бүгүнкү экөөнүн чогуу жүргөнү экөөнүн ортосун баягы кара мышык аралап мамилеси бузулуп таасир талашынан ушундай болуп атат дегенге бул чекит койбойт. Мындай түшүнүк бар да. Бүгүн экөөнүн тең кланы эбегейсиз коррупциялык схемаларга аралашып элдин эсебинен, казынанын эсебинен, ошол эле бажы тармагынан, андан башка баардык эле тармактарда булар коррупциялык жол менен схемаларды түзүп алып, мындайча айтканда арам жол менен өздөрү байып жатат да. Ошону экөө эгерде ачыкка чыгып кетсе тиреши, же бирөө куласа, мейли экөө бүгүн бирин бири жаман көрсө дагы, бирин бири сүйбөй турса дагы, бүгүн эл көзүнө биз ынтымактабыз, биз мурдагыдай эле доспуз деген нерсени бергилери келди да бүгүнчү. Ошол кенедей бир жарым километрлик жол менен жазып алып, ошону реклама кылып, биз дагы эле доспуз, биз дагы эле баягы себеби экөөнүн бүгүнкү күндө душмандар абдан көп. Душмандар абдан көп. Адекваттуу интеллигенциянын өкүлдөрү, ошол эле күч түзүмдөрү деле бүгүнкү күнү Кыргызстандагы акыбалды айтып атышат. Ачык болбосо дагы кандайдыр бир кыйыр түрдө айтып келишет. Ошого байланыштуу булар азыр бийлигинен кол жууп калыш бат элекенин булардын деле саясий серепчилери өздөрүн айтып жатса керек. Ошол себептен биз дагы эле күчтүүбүз, биз дагы эле бирбиз деген ойду бергиси келип, бирин бири сүйбөй турса дагы, бирин бири жактырбай турса, душман көрүп турса дагы ушундай ойду берүү максатында экөө чогуу түшүп койгон видео. Анан дагы мындай имиш кептер жүрүп атат да, ошо кийинки президенттике Камчыбек Ташиев даярдамчы атат деп. Бул божомолдор, бул имиш кептер канчалык негиздүү жана чындыкка дал келет да? Бул толук негиздүү, толугу менен чындыкка дал келет. Себеби Ташиев мырзанын башка жолу жок. Ал буга чейин бизде популярдуу сөз болуп кетти, никто болчу да. Эч кандай артынан саясий күч деле, саясатчылар деле эч ким эсептешчү эмес, эл деле эсептешчү эмес. Бүгүн ушундай кызматты аркалап канчалаган кошоматчыларды көрүп атат, баардык жерге сөз өтүп каалаган кишинин камап атат. Бул бийликтин даамын татып алган Ташиев азыр бийликтен куласа кайра эле никто болуп калат. Ошол себептен азыр Ташиевде президент болгондон башка арга жок. Ошол себептен баардык мындайча айтканда бүгүн бийликти 90% ашыгын Ташиев башкарып жатат. Ташиевдин жана Ташиевдин кадрларынын барымтасында калып калды бүгүн Садыр Нургожоевичи. Эч кандай эркиндикпей калды эч нерсеге, анын каалоосу, бир чечимдери аткарылбайт. Ага караганда Ташиевдин көтөргөн демилгелери, ошол каалаган иш аракеттер өлкөбүздө болуп келатат. Керек болсо ошол жогорку деңгээлдеги кадр алмашуулар дагы. Садыр Жапаров президенттик мөөнөтүн аягына чейин жетеби мындай боло турса? Чыгабы? Шайлоо болуп калышы мүмкүнбү? Албетте, баарыбызга тынчтык маанилүү, стабилдүүлүк маанилүү. Бирок бүгүнкүдөй жол менен башкарып кете берсе мөөнөттүн аягына жетпейт. Себеби кыргыз эли акыйкатка чыдабайт, ачкачылыкка чыдашы мүмкүн.
дагы көптөгөн мен өткөндөгү эфирде да айтып кеттим эле, ушул протоколдор азыр ачыктала элек, чек аралар боюнча ушулардын баары ачыкталса эл сөзсүз ойгонот. Себеби биздин элибиз көчмөн элибиз, жердин баркын билебиз. Болгон азыр бүгүн ошол протоколдордун ачыкталбай канчалык деңгээлде аякта биздин өлкөбүздүн кызыкчылыгы коробо болбой калганын эл билбей жатат да. Эгерде ошол билген күндөн тартып бийлигинен кол жууп калат Садыр Нургожоевич. Ошол себептен мөөнөтүнүн аягына чейин отурушу чоң күмөндү жаратат. Ошо Садыр Жапаров менен Камчат Ташиев бүгүн ошол бирге жолдорду гана текшербестен Жалалабадта жана Аюп тоосунда мамлекеттик туунун көтөрүлүшүнө катышыптыр да. Аны УКМК төрагасы Камчат Ташиев өзүнүн жана Facebook баракчасында жазды. Ал желекти өзгөртүүнү колдоорун белгиледи. Күн мурун президент дагы макул деген позициясын билдирген эле да. Анан ушул тууну өзгөртүү демилгесинин артында эмне турат деп ойлойсуз? Анын кажети жок экенин баарыбыз түшүнүп алабыз да. Мунун негизги максатын мен билбейм, бирок мен элди алаксытуу катары баалайм. Биринчиден. Экинчиден бул Садыр Нургожоевичтин демилгеси эмес жана анын каалоосу эмес болчу. Ушул жерден дагы бир далил ошол Ташиевдин жана анын кадрларынын койгон кадрларынын барымтасында калып калган далили ушул болду. Арга жок макул болду, арга жок колдоду ушул электин өзгөртүлүшүнө. Бирок президенттин мындай тажрыйбасы жок экенин ушундан билсек болот. Бул желек менен жөн эле желек өзгөрүп калбайт да биздинчи. Мисалы үчүн аянтта турган эң чоң баардык авто унааларыбыздагы номерлерде желектин баары жараксыз болот. Паспорттордун баарын алмаштырыш керек болот. Себеби ошол биздин официалдуу түрдө биздики желек мамлекеттик белги катары бекип калгандыктан андан башканын баары ошол печаттары, паспорттор, праводагылардын баары, номерлер, ошол госномер машиналардын баары жараксыз болуп калат. Буга деген эбегейсиз акча кетет. Ошол себептен азыр мунун албетте кереги жок эле, анан анын үстүнө айырмасы абдан деле чоң эмес экенин эски менен жаңынын. Бирок баары бир ошого ылайыкташ керек болот. Бул деген чоң акчаны талап кылат. Бирок бүгүн сырттан ансыз деле сырттан карыз алып айлыктарды көтөрүп эптеп пенсияларды көтөрүп элди алаксытып атканын эске алып ошол акчага биз туруштук бере алабызбы, биздин бюджетке канчалык деңгээлде зыян келет, оорчулук келет, ошону эске албай макул болгону Садыр Нургожоевичтин биринчиден эрки жок экенин, экинчиден ошол мындай өзү компетенттүү эмес экенин далилдүү да. Дагы бир мындай божомолдор айтылып атат да, ушунун аркасында баарыбир ошо каражаттар дебегис миллиондор кетерин билип атабыз да, түшүнүп атабыз. Балким ошону орусча айткан жерден списывание кылыш үчүн бюджеттен акчаны ушул демилге көтөрүп чыгып атышат. Балким мисалы үчүн эки эсе эсептеп туруп анан бир жагын жабат. Аны да четке какпай аны деле эске алып койсок болот сөзсүз түрдө. Бул вариант дагы сөзсүз булар себеби булар андай кылганга жөндөмдүү. Билебиз баарыбыз эле кайсы гана тармак болбосун, кандай гана долбоор болбосун, ошол эле президенттин иш башкармалыгындагы ошол Каныбек Тумамбаевдин мисалы үчүн канчалаган, ошол эле президент өзү башында турган баардык иштерде мисалы үчүн ачыгы менен көрсөтүлүп булар акчаны баягы көмүшкө тумандуу жолдор менен адалдап жатышат да. Муну азыр желекти алмаштырганда дагы чыгым кеткенде ошону ашыгы менен көрсөтүп калгандан өздөрү кымырып калабыз деген андай болбойт деп аны четке кагуу мүмкүн эмес. Сөзсүз түрдө андай да болушу мүмкүн, өздөрүнүн кызыкчылыгы болгон да болушу мүмкүн. Эми ушу дагы бир суроом болсун, ошо 15 декабрда келе жаткан элдик курултай болбой болдубу? Экинчи элдик курултай тиешелүү указка ошо Садыр Жапаров кол койгон. Курултайдан жаңылык күтсө болобу, же жагы эле баягы катардагы дежур чогулуш болуп калабы да? Анан канчалык деңгээлде бул жыйналыш саясий кырдаалга өзүнүн таасирин тийгизет да? Биз буга чейинки өткөзгөн курултайын көрбөдүкпү? Бул боло турган экинчиси, буга чейин биринчисин көргөнбүз. Аякта далаң эле ошол бийликти колдогон дүжүр аксакалдар, дүжүр тарапташтары арасынан мен билгенден ошол Жылдыз Жолдошов айым дагы бир эки эле аксакал мындай сын пик көз караш менен айткан, калгандардын баардыгы эле
негизинен ошол курултайдын негизги максатын түшүнбөй эле бир айылдын, бир райондун кичинекей эле бир тармактын көйгөйлөрүн көтөрүп бара болушкан, анан ага кошулуп президенттин саясатын мактап, ошону колдоп, андан башка эч кандай жаңылык болгон эмес. А мунусунда деле ошондой күтүлөт. Баягы жасалма түрдө президентти колдоо, жасалма түрдө президенттин баягы эме деген сөз бар орустарда. Имитация бурной деятельности деп коет. Бул аябай кызуу иштеп аткан түр көрсөтүү максатында уюштурулуп жаткан иш-чара деп мен баалайм. Анан дагы ушул божомолдор айтылып атат, баягы курултайды президент өзү баягы указ менен чакырып өткөрүп атпайбы? Мисалы, жогорку кеңеште ошо көбүнесе Камчыбек Кыташевдин кадрлары деп атат да, анан эми президент өзү ошо курултайды өткөрүп, курултайдан баягы өзүнүн саясатын колдоо, мына менин саясатымды эл колдоп жатат деген эмени алып кепилдикте. Анан ошо балким парламентти таркатуу чечими болот деген да божомолдор болуп атат да. Кайра шайлоого баруу. Бүгүнкү күндө эми биздин өлкөбүз кичинекей эле өлкө да, территориялык аймактык 7 миллионго 7 миллион элибиз бар. Анан элибиздин көпчүлүгү салыштырмалуу биз кошуна өлкөлөрдөн башка постсоветтик өлкөлөргө салыштырмалуу элибиз саясатташкан. Саясий жактан мындай билимдүү десек болот да. Анан эл азыр президент өзүн канчалык деңгээлде жасалма түрдө мен эл колдойт, мен саясатымды коомчулук колдойт деп көрсөткүсү келбесин, чындыгында билинип турат. Канчалык деңгээлде бүгүн эл колдойт? Канчалык деңгээлде бүгүн Садыр Нургожоевичти эл ээрчийт? Ошондой эле канчалык деңгээлде досунун Ташиев мырзанын таасиринин алдында калып калганын эл көрүп турат. Азыр канчалык курултай чакырып актанбасын, кантип элди алаксытпасын, анын ачык айкын болуп калды, баары эле көрүнүп турат да. Анан бул Садыр Нургожоевич мырза ошол курултайдын арты менен мен саясий упай топтойм десе терең жаңылышат. Себеби өткөндөгү өткөрүлгөн курултайдын артында тескерисинче терс пикирлер көп айтылган. Ал эми ошо жана парламентти таркатуу чечим демилгеси көтөрүлөт деген божомолдорго кандай карайсың? Парламентти таркатуу сөзсүз менин оюмча аны дагы четке какпаш керек. Ал булардын ал кадамын дагы күтүш керек. Себеби булардын пиар кыла турган, элди алаксыта турган, бийлигин кармап кала турган башка эч кандай аргасы калбай калды. Элди алаксыта турган эч кандай аргасы калбай калгандыгына байланыштуу ошондой кадамга барышы мүмкүн. Бул эми акыркы түгөнүп калган аргасыз кадамдардын бири болушу мүмкүн да, парламентти таркатуу. Себеби бүгүнкү парламент ансыз деле мындайча айтканда буларга жатып берген, булардын айткандан чыкпайт, булардын кол балдары 99% каршы пикир билгизбейт, булардын саясатын колдойт, алардын көбү жеке ишкерлер саясатчылар менен арасында. Ошентип аяктан каршы пикир айткандардын баары мандаттарын алып камап ушундай кылды. Оозун басуучуларын оозун басып, мен билгенден аз 1-2 эле депутат бар ошол бүгүнкү бийликке каршы пикир билдире эле турган. Мүмкүн негизинен зарылчылык жок булар үчүн деле, мыйзам боюнча деле зарылчылык жок, бирок булар андай кадамга барышы мүмкүн ошондой себептерден улам. Элди алаксытуу максатында гана да? Албетте. Макул Тилекбек мырза, бүгүнкү жана маңыздуу жана маанилүү маегиңизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик. Анан жана сиз айтып өткөн дагы окшо АКШнын Чикаго шаарында дагы болот дедиңиз митинг, аны дагы алдын ала кабарлап коёрсуз. Ал эми биздин угармандар менен угармандар ошо эфирден пайдаланып мен айтып кетейин, ошол Чикагодагы митинг азырынча белгисиз качан болору. Бирок ошол биздин мигрант жеке эле Америкадагы эмес, бардык дүйнөнүн булуң бурчундагы биздин мигранттардын суранычы боюнча Кыргызстандагы кайдыгер эмес жарандардын, айрым саясий топтордун, күчтөрдүн суранычы боюнча 19-ноябрга да митинг пландап жатабыз. Тынчтык митинг пландап жатабыз, буюрса Бишкек шаарында болот, Горки паркында өтөт 19-ноябрга.
мага чейин дагы кеңешебиз кандай талаптар азыр бүгүнкү негизги талаптар ушул соттордун ачык айкындуулугу саясий камакта жаткан саясий туткундарга боштондук ушул талаптар негизгилеринен болот анан дагы кандай кошумчалайбыз аларды жакын арада дагы билдиребиз уюштуруучулар мигранттар болуп атат э сурангандар мигранттар болуп атат азыр бүгүнкү өлкөдөгү кырдаалды эске алып сөз эркиндигин адам укугуна болгон мамилени эске алып өлкөбүздөгү мындайча айтканда баягы саясий башаламандык мыйзамдын ичиндеги баягы беспределди эске алып ошол мыйзам менен булардын баягы зордукчулугун эске алып адамдарды жөн эле камап коюп атканын ой пикирин айтып бир канча жаран камалып кеткенин эске алып азыр уюштуруучулардын толук эч кимдин аты аталбай турат бирок аз калганда сөзсүз түрдө аларды дагы атайбыз бирок алардын өтүнүчү менен мен ушул билдирүүнү таратып коюу милдетин алганмын. Демек 19 ноябрда Бишкек шаарынын Горький паркында өтөт экен э. Рахмат. Анда ушул угармандар менен угармандарга дагы жолу эскерте кетсек, ушу бүгүн маегибиз элинин оозун жапкан элчи АКШда кыргыздар митингге чыгышты деген теманы аталды болду. Биздин эфирибиздин конугу ошол митингдин уюштуруучуларынын бири жарандык активист Тилекмат Күрөнов болду. Тилекмат мырза, ишиңизге ийгилик. Алыста аман эсен жүрүңүз. Ал эми көрөрмандар менен угармандарга эскертке кетсек, Арча медиа күндүн актуалдуу темалары менен эфирге кайрадан чыга бермекчи. Бизден алыстабаңыздар. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.